Биринчи радиодо шах жүрүш, студияда Талайгүл Чабдарова, уктуруунун режиссеру Максат. Үгүттөн чыккан чатак же мыйзамды кимдер бузууда? Жекшемби күнү 20-сентябрда Ош областынын Араван айылында үгүт жүргүзүп жатканда чатак чыгып, 12 киши жаракат алып ооруканага түштү. Ош областык милициясы Мекеним Кыргызстан саясий партиясынын талапкери жергиликтүү башка партиянын талапкерин жамандап сүйлөй баштаганда чыр чыккан деп билдирди. Көп узабай окуяга тиешелүү деген партиялар билдирүү таратышты. Кыргыз Республикасынын премьер-министри Кубатбек Боронов окуяны ыкчам иликтөөгө алып, күнөөлүүлөрдү өлкөнүн тиешелүү мыйзамдарына ылайык жоопко тартууну тапшырды. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлиги чыр чатакты алдын алууда кетирген кемчиликтери үчүн өзүнүн кызматкерлерине чара көрдү. Буга чейин дагы башкы прокуратура шайлоого катышып жаткан Бирбол жана замандаш партияларынан мыйзам бузууларды аныктаган. Айрым талапкерлерге саясий партияларга эскертүүлөр берилип жатат. Азыр үгүт иштери абдан кызып турган учур. Шайлоого чейин дагы мыйзам бузуулар, эреже талаптарга каршы келген аракеттер болуп кетпейт деген кепилдик жок. Шайлоону тынч өткөрүүгө мамлекеттик бийлик бутактары аракеттерди көрүп жатат. Ал эми саясий партиялар, талапкерлер жоопкерчиликти сезип жатабы? Биз мына ушул багытта студиянын меймандары менен талкуу жүргүзөбүз. Уктурууга Ички иштер министринин мурдагы орун басары коомдук ишмер Өмүрбек Эгембердиев, саясий илимдердин кандидаты политолог Бакыт Орунбеков, илимдин кандидаты саясий серепчи Табылды Акеров катышат. Саламатсыздарбы? Окуя тууралуу биз Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматынын жетекчиси полковник Бакыт Сейитовдон дагы маалыматты алабыз. Мына буга чейин дагы, урматтуу маектештер, урматтуу радио каармандар, ушул окуянын айланасында бир топ маселелер болду. Мына Ички иштер министрлиги дагы маалымат берип жатат. Кыргыз Республикасынын премьер-министри Кубатбек Боронов тиешелүү түзүмдөргө тапшырмаларды берди. Андан сырткары партиялар билдирүүлөр таратып атат. Бул боюнча эң алгач ушу Ички иштер министрлигинин маалыматын угалы. Биз менен байланышта Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматынын жетекчиси милициянын полковниги Бакыт Сейитов бар. Бакыт мырза, саламатсызбы? Саламатсыз, угуп атам сиздерди. Мына Араван районуна караштуу ошол Юсупов айыл өкмөтүндө болгон окуя боюнча маалымат берсеңиз башында кыска. Бул окуя эмне болуп чыкты, кандай болуп чыккан экен? Алгачкы маалыматтар кандай? Эми бул деген 20 сентябрда Ош областынын Араван районундагы Юсупов айыл аймагынын Араван айылында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын шайлоо боюнча үгүт, агитация иш-чараларынын жүрүшүндө болгон окуя болуп эсептелет. Бул жерде негизи ар бир партия агитация, пропаганда жүргүзгөн, өздөрүнүн программасын айтып аткан ар бир партия сөз түрдө эл менен жолугушууларында милиция органдарына негизи билдирип коюш керек болчу. Бирок ошол жердеги окуя эки тараптуу ошол шайлоого келген, агитация жүргүзүп жаткан эки партиянын ортосундагы пикир келишпестиктен улам анан акыры жүрүп ошол мушташка айланып кеткен. Ал жерде ошол айылда бир эле улуттун өкүлдөрү жашашат жана шайлоого байланышкан эки партиянын кызыкчылыгын козгоо менен ушундай жаңжалга айланып бүгүнкү учурда 12 адам ар кандай денесинен жаракат алып ооруканага жеткирилген. Андан сырткары ошол жерде тургандагы 5 автомашина талкаланган. Аталган факты боюнча Араван районундук ички иштер бөлүмү Жазык кодексинин 266-беренесинин 2-бөлүмү менен иш козгоду бул бейбаштык боюнча. Учурда ошол окуянын чоо жайын так иликтеп, атайын соттук медициналык экспертиза жүргүзүп, 3 жаран ошол райондук милициянын убактылуу кармап туруучу жайына камакка алынды. Биз Ички иштер министрлиги тарабынан ошол Араван районундагы милициянын жетекчилиги жана ага тиешелүү кызматкерлер дагы коомдук тартипти сактоодо кетирилген кемчиликтерди ыкчам маалыматтарга ээ болгон эмес жана ошол райондогу ыкчам абалды толук көзөмөлдөп, ошол агитация, шайлоо жүргүзүп аткан мезгилдерде коомдук тартип сактоо алдын ала иш-чараларын жүргүзбөгөндүгү үчүн жанакындай айыл арасында жүздөгөн адамдар чогулган мезгилде мушташка айланып кеткендигине байланыштуу коомдук тартипти көзөмөлдөөнүн начардыгын эске алуу менен райондук
милициянын башчысы Исмаилов жумуштан алды. Андан сырткары ошол багыт иштеген бир катар кызматкерлер дагы ошол атайын тартипке чакырылды. Биз ошол жалпы коомчулукка атайын эскертүү же болбосо сунуш менен кайрылып атабыз. Жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо боюнча үгүт иш-чараларын жүрүшүндө провокация кылгандарга, атайлап мушташ чыгаргандарга, жалган маалыматтар тараткандарга, добуштарын сатууга аракет кылгандарга, айтор коомдук тартипти жана Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын бузууга аракет кылгандарга Ички иштер министрлиги мыйзам чегинде кескен катуу чараларды көрө тургандыгын, ошондой эле атайлап коомдук тартип бузууга, мушташка, башарамандыкка жол бере турган ушундай жарандар бара турган болсо, алардын баарын бүгүнкү күнгө тартипке чакырып, шайлоого байланыштуу ошондой эле коомдук тартип сактоо боюнча дагы жазага тартыла тургандыгын белгилейбиз. Учурда ошол жергиликтүү бийлик органдары менен, шайлоо участкалары менен жана ички укук коргоо органдары менен бирдикте ошол жалпы Ош областында ошондой эле аталган Араван районунда да түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Себеп дегенде биз учурдагы абалды толук тактап, күнөөлөрүн аныктап, алардын баары мыйзам чегинде жоопкерчилигин мындай карашыбыз керек да. Экинчи, мындай окуялар кайталанбай тургандай кылып, ошондой эле башка республиканын аймактарында райондук бөлүмдөрдүн жетекчилери дагы өзүнүн райондорундагы жүрүп жаткан агитация, пропаганда боюнча, шайлоо боюнча атайын партиялардын программаларын эл менен жолугушуу мезгилинде мындай коомдук тартипти сактоого өзгөчө көңүл буруп, ошол шайлоону мындай чатаксыз өткөрүүгө шарт түзүү боюнча иш аракетти көрүп атабыз. Рахмат сизге маалыматыңыз үчүн. Биз менен байланышта Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматынын жетекчиси, милициянын полковниги Бакыт Сейитов болду. Биз сөзүбүздү уланта берели. Мына жогоруда айтылбадыбы, ошол Ички иштер министрлигинин кызматкерлерине, ошол райондогу милициянын жетекчисине чара көрүлдү, кызматтан алынды деп. Анан Өмүрбек агай негизи эле ошол бир эле мамлекеттик түзүмдөр, укук коргоо органдары эле эмес, жоопкерчиликти ошол саясий партиялар, ошол чыр-чатактын чыгышына себеп болгон тараптагы тартыш керек да, Саламатсыңар. Эми бүгүн бизде республикада чоң саясий бир кампания болуп атат да. Муну деген ушу жогорку кеңешке шайлоо болот деп биз баштатан эле билебиз да. Бул коомдук тартипти сактоо чын-чынына келгенде бул ички иштер министрине өтө чоң олуттуу баягы тапшырма берилет да. Буну өкмөт дагы көзөмөлгө алып, өкмөт дагы өзүнүн биз билгенден жанагы иш-чараларды даярдап, кандай шайлоо өнөктүгү кандай өтүп кетет, ошонун бүт баарын тең алдын ала иш-чаралар менен иш алып барыш керек да. Анан кийин азыр биз көрүп атабыз, бул биринчи жолу болуп аткан жери жок чындыгында. Мындай чыр-чатак дейбизби, могу коомдук тартипти сактоодо кетирилип аткан мүчүлүштөр мурда эле болуп келип атат. Ал жөнүндө эми мындай ачык катуу чыкпаса дагы жерлерден баягы толук информация ушундай келип атат да. Мына ошондо эң негизги ролду ушу ички иштер министрлигинде, себеби бизде баягы кызматкерлердин саны боюнча, анан мыйзам боюнча булар жооп бериш керек да. Мына ошо ички иштер министрлиги алдын ала иш-чараларды даярдап, кандай өнүктө өтүп кетет, ушунун баарына тең жана Бакыт мырза айтып атпайбы, алдын ала болтурбоо, профилактика дегендердин баарын тең ушу карабай койду, ушунду баягы өткөрүү ишти деп. Чындыгында бул шалакылык деп эсептейм бул кызматкерлерге. Бизде республика боюнча милициянын саны жетиштүү, уюштурулук жагынан кемчилик кеткени көрүнүп турат. Жалгыз эле ошол жанагы райондун начальнигинин башчысы эмес, мен ойлойм, жогору жактагы кызматта отургандар, ушулардын баары тең бул бүгүнкү ушундай кырдаалга көз салып, ушунун алдын ала иш алып барыш керек. Мына ушул жерде кемчиликтин баары көрүнүп атат.
анан дагы сөздөр болот. Мына өлкөнүн премьер-министри бүгүн Кыргыз Республикасынын президенти менен онлайн кеңешме өткөрүп, ошо президентке бүгүнкү болгон кечинде болгон окуя боюнча да маалымат берген экен, ушундай бүгүнкү көрүлүп жаткан чаралар тууралуу. Бирок мына Өмүрбек агай да айтып кетти, Бакыт мырза, Табылды мырза, бул милицияга албетте жоопкерчилик жүктөлгөн деп. Бирок ошол эле учурда бизде азыр эпидемиологиялык кырдаал курч бойдон сакталууда, эреже талаптар сакталыш керек деген эрежелер дагы деле кармалып жатат. Бирок ошого карабастан көбүрөөк адамдарды чогултуп, анан эрежелерди сактабай, ушундай жыйындарды, жолугушууларды талапка ылайык эмес өткөрүп жаткан тараптын да жоопкерчилиги болуш керек да, мисалы. Ооба. Биринчи кезекте Кыргызстан Ички иштер министрлигинин эң негизги милдети коомдук тартипке көз салуу, аны болтурбоо, болсо анда жазалоо, чара көрүү эмеспи. Мында бир жума мурда Ички иштер министри Кашкар Жунушалиев улам ар бир райондо, ар бир шаарда, ар бир облуска барып келип атканы, милициялар менен жолугуп аткан, негизгиси шайлоого болгон даярдыктар, шайлоонун тегерегиндеги маселелерди карады деп айтып аткан да. Эми бүгүнкү көрүнүш ошол иш-чаралардан, ошол кадамдардан, ошол аракеттерден майнап чыкпагандыгы, бул шайлоо мыйзам бузган фактылар менен коштолуп өтүп жаткандыгынын накта далили ушул да. Мына биз Араванда болгон окуянын видеосун бир топко чейин көрдүм. Эми эл 2 жаат болуп тим эле кырылышып атат да. Бир дагы милиция кызматкеринин карааны жок ал жердечи. Оперативдүү деген жана Бакыт мырза айтып аткандай алдын ала барып партиянын лидерлери менен сүйлөшүп, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, мындай кылбагыла, башка партиянын өкүлүнө акарат келтирбегиле, башка провокациялык иштер жасабагыла деген бир иштер болуш керек эле да. Алар кырылышып, экекиден бүтүп калганча милициянын карааны көрмөй. Демек ал жерге милиция барган эмес. Милиция ар бир райондо, ар бир шаарда кайсы партия кайсы жерде саат канчада эмне өткөрөрүн дагы билиш керек болчу да. Ошондуктан Аравандагы кече окуянын жүрүшү, болушу бул накта милиция кызматкерлеринин чоң шалакылыгы болуп калды да. Экинчи нерсеси, мисалы үчүн азыр партияларда контур чабуул деген бир иштер башталды да. Кантип эл чогулган жерде башка партияны, атаандаш партиянын бир аброюна шек келтирип, анын бир кадыр баркын түшүрүү максатында жанагындай эл чогулган жерге барып арасына өзүнүн кишилерин кое берет дагы провокациялык суроолорду берип атышат. Провокациялык ар кандай эмоциялык чагымчыл иштерди жасап атышат, аракеттерди жасап атышат. Бул дагы мыйзамсыз, мыйзамда каралган башка атаандаш партиянын ар намысына, абирине, жеке талапкердин өзүнө шек келтирбеш керек деген бар да. Демек бул жерде дагы партиялар бир чектен ашып мыйзамсыз жоруктарды жасап аткандыгы көрүнүп атат да. Ошого карабастан, мисалы ошондой мындай чатактардын чыгышына себеп болгон окуянын өрчүшүнө алып келген аракеттери үчүн дагы саясий партиялар жоопкерчиликти алышы керек да, Табылды мырза? Сөз жок түрдө эми саясий партия бул жана шайлоого катышып аткандан кийин ал алдын ала бүт мыйзамдарды сактоого милдеткер болуш керек. Булар шайлоого кирип баратканда дагы өздөрүнчө бир меморандумга кол коюп, бири-бирибизди мындай жанагындай жаманаттуу кылуу же болбосо жанагындай рекламдык материалдарды жулуп кетүү, же болбосо бири-бирине зыян келтирүү, ошондойлорду кылбайбыз деп бири-бирине убада берип, кол кармашып, анан кол коюп атай документке ошондой кылып киришкен. Бирок мына шайлоо жүрүп атканда байкап аттык, эми саясий конкуренция болуп аткан менен баары бир мындай кичине ушундай ар кандай бир кызыктуу окуялар, тирешүүлөр болуп келип атты. Эми бул негизи бул ошондой болот, баягы шайлоо болуп аткандан кийинчи. Себеп дегенде Атамбаевдин учурунда деле өзүңүздөр билесиздер, жанагы ушул эле Кара Суу районунда Атамбаев мисалы үчүн КСДПКга клон деп түзүп атпайбы партияларды. Клон партиясы менен атышып кетпеди беле баягы.
эме өнүгүү партиянын өкүлдөрү мененчи. Анан ошондой да эми бул мындайча айтканда ошол саясий партиялардын ошол жерде мындай катышкан саясий партиялардын мүчөлөрүнүн деңгээлинин төмөндүгү, мындай өздөрүн мындай кармана албай, анан жанагындай мындай өздөрү убада берип, ушундай биз бири бирибизди жаманатты кылбай, элдин алдында жакшы сүйлөп, жакшы эметип, программабызды гана айтып, ошого менен гана чектелебиз деген убадаларын унутуп, анан чектен чыгып, тиги мындай, ал мындай деп баягы мындай ага өзүнүн атаандашына каршы башкача сөздөрдү сүйлөп, мындай элди дагы козутуп алып атканы бул өтө туура эмес да, өтө туура эмес. Мындай жанагы эми жигитчилик деп да коет эмеспи, ошондой негизде баягы убадалашкандан кийин дал ошондой убадалашпаса деле бул коомдук иш чара болуп атпайбы? Жалпы Кыргызстанда ошондой баягы шайлоо кампаниясы жүрүп атат. Ал ошондой болуп аткандан кийин баягы бардык тараптар ошо мыйзамдарды сыйлап, элди, шайлоочуларды эң негизгиси сыйлап, анан аларга жанагындай өзүнүн программаларын, ниеттерин, келечекте Кыргызстанга кандай салым кошо алат, ошолорун айтып берип эле ошо менен мындай чектелиш керек эле да. Анан бирок мына ошондой окуялар болуп кетти. Эми мындан өтө мындай трагедия кылбаш керек. Эми шайлоо деген шайлоо, жана той топурда деле айтып коет эмеспи, көпчүлүктө боло берет дегендей. Бирок мындай буну тескей турган жанагындай мамлекеттик органдар, мына милиция, прокуратура, башкалар мындан сабак алып, бул окуялардан, анан мындан кийин мындай окуяларды баягы кайталабаганга аракет кылыш керек да. Анан бул жолу мынакей балким ошо сабак болсун деп дагы райондук милициянын башчысын кызматтан алышты. Мен ойлойм бул туура эле болду. Эми өтө көп деле баарын алганда да туура эмес, бирок ошол башчы катары ошол мындай айтыш керек эле да, бүт баарына мындай маселе коюш керек эле да. Кайсы партиялар кайсы жерлерде эмнелерде жолугушуп атат, участковый милициялар бүт баарын тең тактап нетип, партиялардын жанагы жолугушуу эмесин алып, расписаниясын алып карап, сөз жок түрдө бир-эки кызматкер ошол жерде болуп, баардык иштерди баамдап, карап тургула деп баарына тапшырма берип койгондо балким мындай алдын алганга болот беле. Алдын алганга болмок. Эми формачан киши турса деле баягы сүр да, кичине тиги карап атат, бул көрүп атат, мен минтип мушта берсем биринчи мен болуп калам деген бир түшүнүктөр бар да. Анан ошентип кичине өздөрүн дагы токтороп кармамак, ошол баардык видеолорду бүт баарын карап атабыз. Бир да жерде мындай милиция кызматкерлери формачан адамдар байкалбай атканы өкүнүчтүү. Ошого менче ошо туура эле болду окшойт. Баягы азыр могу шайлоо эң жанагындай кызыган жерине келди да, мына ошондон ушундай чыгып кетти. Ошондуктан ошо милициянын башчысын алып, мындай бүтүндөй республика боюнча бардыгына тең бул сабак болуп, мындан аркы аракеттерин жалаң ошо шайлоого коюп, мындай шайлоого көңүлдү көп буруу маселеси келип чыкты деп ойлосок, ойлойм да. Ошол эле учурда мисалы бул боло берет экени, бул анчалык деле мындай партияларга жоопкерчилик алып келбейт экен деген дагы ой пайда болбош үчүн бул мыйзам чегинде, ошо мыйзамдарга ылайык ушундай чоң өнөктүк мыйзамдардын чегинде өтөт да. Ошол өнөктүктү жөнгө салган мыйзамдардын чегинде ошол саясий партиялар деле жоопкерчиликке тартылышы керек да. Же эскертүү береби, же башкабы, жана башка. Ооба, мисалы үчүн кайсы партияны албаңыз, 16 партиянын программаларын окусаңыз, биринчи кезекте коомдо мыйзамдуулукту сактайбыз, мыйзамдуулукту күчөтөбүз, адамдардын укугун бекем коргойбуз деп жазып атат. Ооба. Мамлекеттин бүтүндүгү үчүн, коопсуздугу үчүн күрөшөбүз деп жазып атышат. Жоопкерчиликти бул партиялар бир өлкөнүн бийлигин алабыз деп атпайбы? Бийлигинин башына келебиз деп атат. Өлкөнүн жоопкерчилигин алабыз деп атат. Анан кийин бул нерселер атайын уюштурулган нерседе болуп атпайбы? Атайын уюштурулган нерседей де болуп атат да.
Кээ ушу жана мен жогоруда айткан чагымчыларды киргизип коюп анан кийин жасап ал жерден бир очко алыш керек болуп атат да, упай алып анан кийин дальше өзүнүн жолун улантыш керек болот. Ошон үчүн партиялардын жоопкерчилиги дагы экинчи милициядан кийин партиянын жоопкерчилиги каралыш керек сөзсүз. Сиз кандай ойлойсуз? Бул жерде жогорудагылар айтып кетип атпайбы? Чындыгында бул коомдо бир эл азыр баягыдай эмес да, ичине козутуп, ушу өзүлөрүнүн эле партиянын лидерлеринин көпчүлүгүн карап сөздөрүн уксаң, алар эмне деп атат? Могу терс көрүнүштөргө көңүл бурсак деп баягы элдин көңүлүн өзүнө алгысы келип атат да. Көңүл бурдуруу үчүн, бурдуруу үчүн ар кандай баягы провокационный сөздөр да кетип атат. Бул жөнүндө баягы Борбордук шайлоо комиссиясы дагы ушу текшеп, ошолор карап туруш керек да. Кандай болуп кетерине баягы анализ жасап, анан кийин ушундай кырдаалда укук коргоо органдарында чындыгында чоң жоопкерчилик турат. Булар азыр баягы убагында келип анан жумушка кетип калды деген эмес. Азыр деген баягы күнү түнү иштечү мезгил келип атат да. Жана биз айтканыбыз ошол. Мындай жоопту ушундай компанияда баягы ар бир мамлекеттик орган болуп эсептелет, органдар бар да, ушуга жооп берип аткан. Мамлекет өзү жооп берип атат, өкмөт жооп берип атат. Мына ушунун бүт баарын тең алдын ала жана пландаштырып, кандай болуп кетиш керек, кандайгы ошону кандай кылып болтурбаш керек деген баягы оперативдик иштерди алдын алып туруш керек да. Мына ушул жерден биз көрүп атабыз, чындыгында жалпы эле ошо укук коргоо органдарына деп дагы айта албайбыз. Баарыбыз ушу Кыргызстандын жарандарын баары тең уже азыр өзүнүн жоопкерчилигин сезиш керек. Мына ушу силердин дагы чоң жумушуңар бар. Себеби дегенде партиялар эмнегедир бүгүнкү күндө ушул саясий партиялар көп учурда өздөрү кетирген кемчиликтерди көп байкабай, анан бийликтен же болбосо дагы башкалардан, атаандаштардан дагы ошол нерселерди шылтап, анан өздөрүнүн баягы таза саясий күрөшүн башка жака буруп кеткен учурлар деле болуп атпайбы? Ушундай учурда баягы таза өзүнүн мыйзамды сактаган аракеттерин кандай жүргүздү? Ушул нерсе биринчи планга чыгат экен да. Бул боюнча саясий партиялардын баардыгы эле ушул милдетти аткарып жатат десек болобу? Кыргызда бир жакшы кеп бар, керкисинде дагы, кемигинде дагы болуп атат депчи. Биринчи шайлоонун жүрүшүндөгү мына биз күбө болуп турган көрүнүштөр, фактыларды анализдеп келгенде
биринчи кезекте шайлоонун эрежелери, мыйзамдары бийлик тарабынан бузулуп атат да. Мына жергиликтүү бийликтер тарабынан көп бузулуп атканы байкалат да. Аймактарда, Аймактарда шаар мэрлери, район акимдери, жанагы мына азыр эле ички иштер органдары тарабынан бузулуп аткан учурлары көп да. Экинчиси бул партиялардын өздөрүнүн дагы кетип атат да, өздөрүнүн. Жана биз административдик ресурс бийлик тарабынан колдонулат деп жүрбөйбүзбү? Бийлик тарабынан да колдонулуп атат булчу. Бул кеңири масштабта колдонулуп атат. Бул дагы мыйзам бузуу болуп эсептелет. Мисалы үчүн кайсы бир шаардын мэриясы бир партияга бир жерде жолугуш өткөрүүгө уруксат берет дагы, кайсы бир партияга бербей коет атпайбы? Мунун өзү дагы мыйзам бузуучулук болуп эсептелет да. Бул бир тарабы да. Жанагы эркисинде атканым ушул бийлик тарабынан дагы кемчиликтер, мыйзам бузуулар болуп атат. Экинчи, партиянын өзүндө дагы административдик ресурстар пайдаланылып атат да. Партиянын өзүндө мисалы үчүн мурда мамлекеттик кызматта иштеген, азыр убактылуу деле токтотуп койгон мамлекеттик жетекчилер, орган жетекчилери, орун басарлары жүрөт. Алар мурдагыдай эле өздөрүнүн командасын, өздөрүнө баш ийген тармактын баардыгын шайлоого салып иштетип атат. Бул дагы мыйзам болуп эсептелет да. Демек, муну да токтотуш керек болчу. Анан кийин үчүнчүсү мыйзам бузуулар бул сырттан, шайлоочулар тарабынан. Шайлоочулар дегенде бул кайсы бир күчтөр да. Мына коомдо айтыш керек, ачык эле айтышыбыз керек да. Криминалдык топтор, криминалдык чөйрө дагы мыйзамсыз иштерди, провокациялык иштерди дал ушул чөйрө жасап атат. Мүмкүн жакшы билсе керек мунучу. Ар бир партия өзүнө тиешелүү ошондой күчтөрдү пайдаланып атат да. Бул дагы мыйзамсыз өтө балит, жаман көрүнүш болуп эсептелет да. Ошондуктан мына мыйзамсыз көрүнүш бардык тараптан кетип атат да. Анткени айтып атат, бул партия жасап атпайбы, эмне үчүн мен жасабайм деп. Мына ошондой көрүнүштөргө өкмөт, анын ичинде ички иштер министрлиги оперативдүү, ыкчам түрдө реакция жасап чара көрүш керек эле да. Мына социалдык тармактарда көп эле чыгып атат, видеосу менен, аудиосу менен, сүрөтү менен чыгып атпайбы? Бирок чара көргөн эч ким жок болуп атат да. Анын дагы мына биздин борбордук шайлоо комиссиясы ыкчам иштебей атат. Анын жана ыкчам топ деген, жумушчу топ дегени болсо 3 күндө карап, анан 4 күндө карап чыгарып атпайбы? Ошондойлорду дароо чараларды көрүп, дароо чечимдерди чыгарып, шайлоодон керек болсо чыгарыш керек болчу да. Мисалы үчүн мына парламенттин азыркы спикеринин таластагы жоругучу, бул шайлоодон түздөн түз ал талапкерди чыгарууга негиз бар болчу да. Эмне үчүн чыкпайт? Эгерде бундайлар чара көрбөсө, анан башкаларга анда мыйзам иштеш керекпи? Мына ошондуктан мыйзамсыздыкты биз бардык тараптан жасап атабыз. Ошол эле учурда башкы прокуратурадагы шайлоого катышып жаткан айрым саясий партияларга эскертүүлөрдү берип атпайбы? Мисалы, кайсы бир партиянын талапкери Норвегиянын Кыргызстандагы ардактуу консулу экендигин ачыкташты, эскертүү берилди. Анан Кадамжай райондук аймактык шайлоо комиссиясынын мүчөсү ошол эле учурда социалдык фонддун жетекчиси болуп иштеп аткандыгын таап чыгышты. Булар кайсы бир деңгээлде ишти жүрүп жаткандыгынан кабар береби? Табылды мырза. Жо, негизи эле такыр эле иш прокуратура да болбой атат дегенге болбойт. Мындайча айтканда, жанагы ген прокуратурада азыр бир 20дай иш каралып атат. 2 иш боюнча кылмыш иши ачылды, баягы билесиздер, аксыда сабап кетип, анан нарында жанагы акча таратуу боюнча деп ошондойлор мындай катталып, баягы мыйзамдуу жол менен мындай текшерилип эметип атат да. Анан бирок баары бир жанагындай мындай айрым жерлер дагы ачыкка чыга элек, дагы көмүскөдө жерлер бар да. Негизи эле мен мынау бүгүнкү окуя боюнча, кечээнкү окуя боюнча айтайын дедим эле да. Мисалы үчүн ар бир жанагы талапкер сүйлөп атканда баягы булар мындай кээ бирөө опыт жок да, мындай жаңы биринчи жолу катышып атат же ошондой, анан кийин ойлойт да, ошол чогулган элдин баары менин электоратым.
мага шайлоо мени шайлаганы келди деп эле анан бапылдатып эле сүйлөп атпайбы билбей эле. А ошонун ичинде туура мен деле бул кандидатты угуп көрөйүнчү дегендери да бар да. Ооба. Мен деле муну угуп көрөйүнчү, так, тигини уктум, эми муну угуп көрөйүн деп, анан тигинде жакшы нерселер бар. А бунда болсо карама каршы келгенде анан чыдабай кетет да, анан балп эткисе бир эки айтып берсе, анан чырчыгып кетет да. Пикир келишпестиктер ошондон болот деп атасызбы? Болот, мындай кокустан болуп кетет да. Анан ошондуктан бул жерде эң негизги нерсе бул кандидат. Талапкерден. Талапкер, мисалы үчүн партия айтпайт да, сен барып туруп монтип сүйлөп анан терден чатак чыгарып дебейт да. А талапкер түшүнүш керек да, что да, туура мага мына бүгүн 100 киши келди же 200 киши келди. Ошонун баары тең менин эмес, шайлоочу эмес. Арасында жок дегенде бир 15 киши башка деп түшүнүш керек да. Анан кийин булар мындай эч ким укпай калат, эч ким билбей калат деп эле балпылдап ар кайсысын айтып берсе, албетте ар бир чогулуш сайын чатак чыгып кетет да. Ошондуктан албетте эмне үчүн биз мындай дагы жакшы ушундай бирден бир эки ушундай окуялар болуп атат да. Анткени көпчүлүк талапкерлер туура жол жобосун билип баягы шайлоо кампаниясын жүргүзүп атат. Бирок айрымдар бар да, мисалы үчүн тажрыйбасы жок же болбосо деңгээли төмөн, элдин алдында сүйлөгөндү билбеген, сөз таппай калат. Анан эмне айла жок, анан баягы же болбосо атаандашы мындай күчтүүрөөк. Анан кийин ушинтип тийишип жаман бир мындай жаманаттыраак кылып койсом, анан эл мага бурулуп кетеби деген ой менен да айтып бериши мүмкүн. Ушундай да бир мындай кандай десем эми случайность деп коет го. Ошондой нерседен анан бирок баягы ойноп сүйлөсөң да, ойлоп сүйлө дегендей бул акырындык менен чатакка алып кетип атат да. Ошол жолугушууларда эл алдында керек болсо мына аябай кызуу өтүп жаткан теледебаттарда деле ошол талапкерлердин сүйлөгөнү бул кайсы бир деңгээлде алардын потенциалын, шайлоочу кимди келечекте шайлап алат экенмин деп ойлонууга дагы себеп болуп атат да. Бул жагын дагы ошол саясий партиялар эске алса керек, эске алышы керек го дейм. Ооба, сөз жок түрдө эске алыш керек. Анан эми мисалы үчүн теледебаттарга туура ошону эске алгандан жанагындай жиберип атат да. Бул мисалы үчүн алар билбейт башка партиядан кимдер келип калат. Баарын билбейт да, бир экөөнү билсе да. Анан ошого ушундай биздин жүзүбүздү көрсөткөн, ошол жерден уят болбогондой кылып, анан жөнөтөлүү деп анан баягы чечим чыгарышып, анан ошондой кылып жөнөтүп атышат да. Мындайча айтканда партиянын жүзүн көрсөтүп, ошол жерден партиянын жакшы жактарын көрсөтүп, анан атаандаштарына утулуп калбасын дегендей кылып карап туруп анан жөнөтүп атышат да. Албетте эгерде анан бул шайлоонун мындай өзгөчөлүгү, мурда биз дайыма көргөнбүз, мындай лидер келет да, сүйлөйт, бүт жерден лидер сөйлөйт, телевидениянын баарын лидер алат, анан кийин баягы лидердин сүйлөгөнүнө, программасын коргогонуна жараша коомчулук баягы партияны тандайт, партияны тандачу да. Бул шайлоолордун өзгөчөлүгү, лидерлер көпчүлүгүндө сүйлөбөй атат. Анан партиянын ичинден баягы тандалып келип, анан ошолору сүйлөп атат да. Бул дагы эми бир чети жакшы, экинчи чети лидердин көз карашы, албетте бул лидердин көз карашы да. Булар сүйлөп атканда көп нерселер ачылбай калып атат да. Мисалы үчүн жаштар мына өткөндө аябай жакшы дебат болду деп атабыз баарыбыз эле. Бирок эми жаштар жаштык кылат экен да. Алар мындай өтө моундай чоң бир маселелерди көтөрө алган жок. Бирок баягы өздөрүн көрсөттү, эми мындай татыктуу баягы депутат болгонго жарай турган дары бар экенин көрсөттү да. Бирок биз мындай лидер сүйлөдү дегендей каныккан жокпуз да. Рахмат. Эми бул жерден Бакыт дагы туура айтып атат. Жанагы бул партияларда жоопкерчилик чындыгында чоң. Себеби дегенде булар баягы элдин арасында иш алып барып атат. Ошол эле учурда булардын айткан сөздөрү элге кандай таасир калтырып атат. Булардын максаты эмне деген бир болуш керек да. Мына ушулардын арасынан, ар бир партиялардын арасынан жанагы прессада катуу талкуу жүрүп атпайбы?
Öngөчө азыр коомдагы ушуга көз карашы башкача болуп атат да. Ой, тиги партияда кыйын экен, тиги партияда керек болсо там жанагы кылмышкерлер дүйнөсүнөн келгендер бар экен дегендей мындай дагы сөздөр дагы болуп атпайбы? Айтылып атат. Эл баягы социалдык тармактарда талкуулап атышат. Катуу болуп атат. Элдер ар бир айылда болобу, же болбосо көчөдө болобу, ошолор дагы ошолорду угуп атат азыр. Кандай болот деп ошол эле баягы билгизбеген менен криминалдар чындыгында элдин арасында үгүт жүргүзүп атат. Алар болбосо дагы өзүнүн кишилерин жиберип, алардын баягы чуркаган өзлөрүнүн баш ийген балдары бар да. Алар дагы барып, тигини шайлагыла, тигиндей кыла деп. Мына ушунун баары тең могу бүгүнкү обстановкага өзүнүн таасирин тийгизип турат да. Мына ошон үчүн баягы айтып атпайбызбы? Вот лидерлери партиянын кимиси болсо дагы сүйлөп атканда ушу ойлонуп туруп айтыш керек да. Кандай максат менен элдин алдына келдиң сен? Кандай кылабыз? Кандай кылганда баягы саган шайлоочулар көңүл бурушат деп. Азыр элдин арасында баягы көпөрө салып берем, же болбосо жолдоңдоп берем деген эме болуп калды, андай сөз болбой калды. Азыр ушул кантип баягы тартип болсун, кантип ушу таза адамдар экенин далилдеп ошолорду чыгарыш керек дейт. Мен баягы эсимде бир орустун жакын бир акыны бар, бир аял киши Сибирден чыгып, баягы бир орусча айтканда многие за родину бьют баягы көкүрөгүн депчи. Мен эң кыйымы, мен элимди сүйөм, мен патриотмун деп эле кыйкыра берет дейт. А бирок ошол учурда бир топ адамдар унчукпай эле ошо родина үчүн, мекен үчүн өлүп кала берген депчи. Ансыгарындай бул жерден эми эл өзү тандап көрүп атат кандай экен. Просто баягы мен кыйынмын деп мактанып, баягы элге кандай жагам деп ушинтип аткандары дагы туура эмес болуп атат. Могу саясий атаандаштыкта бул жерден өзүңдү жогорку билимиңди көргөзүп, маданияттуулугуңду көргөзүп, анан кийин элге жакса ушу жакшы болот эле да. Анан курс сүйлөйм деп туура эмес сүйлөп, баягы элди бир чагымчылдыкка, бул сөз күчтүү да. Азыр ошо кандидаттарга чоң эфир берилип атат республика боюнча. Мына ушул жерде мен чакырып кетет элем дагы, ошо саясий партиялар өзлөрүнүн дараметин, өзлөрүнүн баягы ой максатын туура алып барыш керек да бул жерде. Буга чейин жогоруда айтылбадыбы, ошол парламенттик шайлоолордо лидерлер гана сүйлөп, биз аларды көрчүбүз деп. Анан бүгүнкү күндө ошо талапкерлердин да эл алдына чыгып аткандыгы аларды көрсөтүп атат, кандай талапкер экенин, эмнеге жөндөмдүү экенин, анын потенциалы кандай экендигин. Демек бул мурдагыдан айырмачылык да. Бирок ошол эле учурда биз өзгөчө шартта парламенттик шайлоо өткөрүп атсак, саясий партиялар мурдагыдай эле элге ушундай элди топтоштуруп алып, ар түркүн убадаларды берип, элди чогултуп ушундай эски ыкма менен дагы үгүт иштерин жүргүзүп атат да. Анан бизге бир угарманыбыз өзүнүн пикирин билдирип атат. Ички иштер башкармалыгынын жетекчисин кызматтан алуу туура эмес, партиянын өкүлдөрү ошол жолугушуу өткөрө турган күнү билдирүү дагы бериш керек эле милиция бөлүмүнө, жергиликтүү бийликке депчи. Ушундай эреже талаптарды дагы жасай албай аткандыгы, демек бул эскиче мамиле кылуу деп бааласак болот да, Бакыт мырза. Ооба, жанагы жоопкерчилик маселесине келгенде ар тараптуу жоопкерчиликти каралыш керек да. Партиялар дайыма элге убадаларды берип келатканда жана айтылгандай тартип маселесин айтат. Бийликтин мыйзамдуулук тартиби маселесин. Анан бизде азыр элде коомчулукта мындай парламенттик башкаруудан, партиялык негизде түзүлгөн парламенттен, жогорку кеңештен деги эле көп партиялык системада мындай көңүлү калып аткан нерсе да. Ушуга окшогон көрүнүштөр айтат. Бул эмне деген шундук дейт да. Эки-экиден партиянын мүчөлөрү чабышса, мушташса, кырылышса, анан келип анан балар бийликке келсе, криминалдар келип күч менен добуштарды салдырса деп анан кийин бул логикасы болуп атпайбы? Акыйкат коюлуп аткан талап болуп атпайбы? Анан кийин бийлик тарабынан бир катуу чаралар көрүлүш керек да. Алдын ала, мисалы үчүн азыр 4-5 партиянын катарында
милициянын каттоосунда турган жанагы уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү деп эсептелген жигиттер талапкер болуп жүрөт деп айтылып атпайбы? Эми ошону ички иштер министрлиги, улуттук коопсуздук комитети мурда билбейби? Каттал электе тизмеге түшүп атканын билбейби? Курултайга тизмекке кетип атканын билбейби? Билип туруп айтыш керек эле да, ыкчам чаралар көрүлүш керек эле да. Анын баары элдин баары чөйрө билет. Алар дагы баягы ар бир аймакты бөлүштүрүп алышкан, смотрящий дегендер бар алардын. Ошо смотрящийлер азыр үгүтчүлөр. Ар бир команда менен мына Аксыдагы болгон окуя дал ошонун бир жыйынтыгы да, бир көрүнүшү да. Эми алар дагы башка тактикаларын өзгөртүп, башка тактика менен иштей башташты да. Мына ушундай нерселерди мамлекеттик тиешелүү органдар көрүп, дароо тизгинин кагып токтотуш керек болчу да. Демек, бул жагынан жоопкерчилик дагы мисалы үчүн аябай алсыз болуп атканын биз байкап атабыз да. Күчөтүш керек. Анан партиялар дагы оюна келгенде, оозуна келгенде оттоп, мисалы үчүн мына дебаттарда чыгып атканда дагы көрүп атабыз. Туура жакшы көрүнүш өзүчү. Мына ар бир партияда бир жаңы күчтөр, жаңы жүздөрдү көрүп атабыз. Ошолорду алдыңкы тизмеге алып чыгышып, анан кийин дебаттарга да силер баргыла деп аларга да мүмкүнчүлүк түзүп берип атышат окшойт да. Алар дагы мына өздөрүнүн партияларынын аброюн көрсөтүп атышат да. Эмоциясы күчтүү, студияда жакалашып атышат, анын баарын көрүп атабыз, туурабы? Ошонун баарына эл тараза. Анан кийин ушундай эмени системаны куруп атканга шайлоочулар жанагы баардыгына каршы добуш беребиз деген дагы мындай маанай бар экен, ушундан келип чыгып атат да. Башаламандык болуп атса, мыйзамсыздык болуп атса, анан кийин баарына көңүл калып атат да. Ошондуктан бул мыйзамдуулукту күчөтүш жагынан бийлик дагы, партиялар дагы, шайлоочулар өздөрү дагы бир эсибизге келсек. Сөзүңүздөргө аралжым, мына ошо бийлик дагы деп калдыңыз. Мына мамлекеттик саясат ушул парламенттик шайлоону өткөрүү боюнча президент башында эле ушул шайлоо таза, адилет өтүшү керек деп бир нече жолу айткан. Мына ишемби күнү биз дагы президент менен маектештик. Биринчи радиого берген маегинде дагы бир жолу баса белгиледи да. Мен бардык тараптарга адилет шайлоо өткөрүүгө жана бардык ким мындай калыс утуп келсе ошону менен иштешүүгө даярмын деген. Азыр дагы бир жолу ошол президенттин сөзүн угуп алалы, анан сөздү улантабыз. Шайлоону таза, адилет өткөрүү үчүн президент тарабынан, мен тарабынан талап кылынчу мыйзамдын алкагандай милдеттеримди баарын аткардым. Буну дагы аткарам. Аткарам. Бирок бул процесс белгилүү президенттен, же өкмөттө, же борбордук шайлоо комиссиясы гана көз каранды эмес, жооптуу эмес. Бул добуш сатпоо маселеси биринчи кезекте ошо шайлоочкан партиялар, ошо партиянын ичиндеги талапкерлер, анан кийин шайлоочулардан дагы түздөн түз көз каранды да. Мен коопсуздук кеңешинин атайын ушул шайлоо маселесин өткөрүп, укук коргоо органдарына тапшырмаларды бердик ошол жерде дагы. Эң негизгиси бул кандай гана мыйзам бузуу болбосун, анын ичинде добуш сатуу фактылары боюнча бардык партия талапкерлерге бирдей катуу мамиле камсыз деген талап коюлган. Анан бул боюнча иш аткарылып атат, факттар болсо жазаланат. Бирок тилекке каршы биздин шайлоочуларыбыз эмиш сөздү талкуулап укук коргоо органдарына менин досумду сатты деп кайрылган учурлар болбой жатат да, болбой жатат. Бул эми баягы элдин арасындагы ушул партия ушинтип атты, бул партия сатып алып, бунтип атты деп айтып атышат. Ал сөздөрдү угуп атам мен дагы. Ал боюнча органда иштеп атат, органдар дагы жүрүп атышат. Бирок ошондой факттарды кайрылган факт жок болуп атат. Бир-эки же учур болбосо, негизги имиштер болуп атат да. Бирок ошого карабастан тиешелүү органдар азыр ошондой кылам деген партиялар менен, ошондой сөз болгон жерлерде, ошондой маалыматтар түшкөн жерлерде түздөн кайрылбаса дагы биз алып атабыз өзүбүз. Укук органдар алар менен иштеп атат, алар менен, кандидаттар менен, ошол партиялар менен. Демек, коомубуз да ушуга барып жатат деген туурадыр да. Буну эми коомда күрөш керек бул менен. Азыр эми угуп көрүп жатам, сиздер массалык маалымат каражаттары элди чакырып түшүндүрүү иштери болуп жатат, жакшы түшүндүрүү иштери болуп жатат. Ушул ишти күчөтүш керек да. Элге биз ушуну сиңдишибиз керек. Сиңдиш керек. Бул өзүнүн келечегибиз, балдардын келечеги, элибиздин, мамлекеттин келечеги. Ушундай
туура эмес көрүнүштөргө жол бербешибиз керек деп өзү да күрөшүбүз керек. Мына айтып атышат, паспорт алып кетип атышат. Ошол жерде алып кетип, паспорт алып кетип, кийин мындай каражат мынчадан бери, аз мынчадан беребиз деп атышат деген эле сөз болуп атат. Органда иштеп атат, бирок андай ошону кайрылып, мына менин паспортум алды, мындай кылды деген кайрылган адамды жок болуп атат да. Мына жогоруда мамлекет башчысынын сөзүн уктуңуздар. Деги эле коомчулуктун, элдин дагы катышы канчалык? Эгер биз ушул таза өткөрөбүз десек, анда ошол шайлоо адилеттүү, таза өтүшүнө коомчулуктун, элдин салымын кандай элестетесиздер? Негизи эл эми шайлоочулар дагы мындай ушу шайлоонун жакшы өтүшүнө өздөрүнүн салымын кошуш керек, милдеттүү түрдө. Анан мисалы үчүн айталык, шайлоого эч ким келбей койсо, шайлоо болбой калса, бул деле мамлекет үчүн мындай проблема да. Себептен бизде ар бир мамлекеттик орган, институт иштеп туруш керек да. Анан азыр баарына каршы добуш беребиз дегендер мындай азырынча маанай өтө көп болуп атат. Балким шайлоого чейин дагы өзгөрөр. Бирок эгерде баарына каршы жеңип кетсе, анда кайра шайлоолор болот да. Ошончо чыгым, мамлекет акча издеш керек болот. Акча таап кайрадан шайлоо өткөрүш керек болот. Мындайча айтканда, бул дагы өзүнчө бир эме да, мындай проблема. Бирок ошол эле учурда кайра шайлоонун баягы кайра шайлоо ошо баарына каршы утуп кетип, анан кайра шайлоо болгон, бул өтө мындай дайыма эмес, бул чанда болуучу нерсе. Ошого мен ойлойм, эми мурдакы шайлоолорго караганда азыр бүгүнкү шайлоодо баарына каршы бир аз көбүрөөк болушу мүмкүн, бирок шайлоолор болот. Алдыңкы партиялар мына уже мындай бөлүнүп чыга баштады. Менимче бир 6 партия кириши мүмкүн. Бирок албетте партиялар өтө жооптуу болуп, ушундай бүгүнкүдөй окуяларды кайталабаганга аракет кылыш керек. Анан кандидаттар бири-бирин сыйлап, партиялар бири-бирин сыйлап, Кыргызстандын мыйзамдарын сыйлап, элдин, шайлоочулардын коопсуздугун эң негизгиси сыйлаштары керек. Себептен мынакей 12 киши больницага, ооруканага түштү деген неден шумдук? Бул кичинекей бир 100 киши топтолуп, баягы шайлоо агит сөздөрдү угуп атканда 12 киши ооруканага түштү деген бул өтө чоң мындай жаман, тынчсыздана турган маселе. Ошондуктан ар бир саясий партиялар, саясий кеңештер ар бир өзүнүн кандидаттарына айтып, мындай окуялар болбой тургандай кылып, баягы ар бирөө менен сүйлөшүш керек. Мына шайлоодогу эң негизги мыйзамсыздык бул добуштарды сатуу же сатып алуу болуп атат да. Президент ушуну айтып атпайбы? Анан кийин президент жогорку коопсуздук кеңешинде айтты, катуусын айтты. Жана укук коргоо органдарына айтып атпайбы? Социалдык тармактарда болгон нерседен кийин анан силер реакция жасап, анан кыймылдап атасыңар, өз алдынча иштеген жоксуңар депчи. Ушулга чейин мына добуштарды сатуу болгон жок, фактылар болгон жок деп атат да. А биз эл арасында жүрүп атабыз, сатылып атпайбы? Сатылып атат, башка болуп атат деген угуп атабыз, көрүп атабыз. Эми милиция органдары, башка тиешелүү органдар өздөрүнүн бир ыкмалары бар да, ыкмалары, методдору бар. Кантип ошол көрүнүштү ачыкка чыгарып кармаш керек дегенчи. Ошондой аракет болбой атат да. Анан ой кетет, анан кийин партиялар дагы ички иштер органдары менен биргелешип алып, мүмкүн алар келишип алып иш жасап атабы деген да ой кетет да. Ошондуктан буларды тактикалуу өзгөртүп аткандыгы, жанагы партиялар добуштарды сатып аткандыгында коомдун бир социалдык катмарларын да бир тандайт экен да. Тандап кимге добушту сатыш керек. Биздин баамыбызда бир 2 категория болуп атат да. Бирөөлөр болсо бир чындап эле муктаж болуп, материалдык жактан акчага муктаж болуп турган,
мисалы үчүн 5-6 голос добуш бар, бир үй бүлө бар да. Бир үй бүлө бар дагы 5.000 сомдон берем десе 30.000 акча болот атпайбы? 6 киши болсо 30.000 акчаны бир топ каражат болот ал үй бүлө үчүнчү. Мына ошондой маанайда, ошондой акыбалда турган шайлоочуларды азгырып атайын ошол жерге барып атат да. Болду, унчукпагыла, силерге бердик, силерге алдык депчи. Экинчилери мындай шайлоочулардын кайдыгерлиги да. Биздеги мыйзамдуулуктунда аларга баары бир, биздеги намыс деген, биздеги ар деген, биздеги башка жоопкерчилик деген да жок дагы. Мага акчаң болсо болду, мен каалаган эмеңди өтүнүшүңдү аткарам деген дагы бир слой бар да, катмар бар да. Мына ушулар болуп атат да. Ошондуктан биз чындап эле ар бир шайлоочу бизди шайлоодон шайлоого баратканда эми эл түшүнүп калды, эл эми акыйкат добушун берет деп элге ишеним артабыз да. Эл өзү билет, өлкөнүн тагдыры ар бир добушта деп айтабыз, бирок аягында келип биз натыйжасы болбойт. Анан бизде начар парламент дейбиз да. Демек начар парламентти биз өзүбүз шайлап атабыз да. Демек кийин өкүнүп калбашыбыз керек. Ушул жанагы аргумент, факты аз болуп атат, кайрылбай атат, жөн эле сөз болуп атат дегенге бир аргумент, фактыны ушул тиешелүү түзүмдөр таап чыгууга мүмкүнчүлүк барбы? Мүмкүнчүлүк бар. Себеби дегенде биздин өлкөдө чындыгында укук коргоо органдарына чоң мыйзам жол берет да. Ошолордун баарын иштеп, ошол жанагындай терс көрүнүштөр менен күрөшүүгө. Анан кийин мындай баамыга карап көрсөңүздөр, чындыгында жанагы акчага сатып алабыз деген кишилер деле ачык эле элдин арасында жүрөт. Алар тиги айдан же болбосо бөлөк планетадан келген жок. Мына ошолордун баарына тең. Бул кимдин милдети? Бул раз президент ушундай тапшырма берип аткан соң, жанагы эле укук коргоо органдарынын бирден бир милдети ушул. Бул жерден баягы акчага добуш сатып алуу боюнча көп эмелерди дагы ойлоп таап койшкан алар. Ар кандай жолдору бар да. Эми айылды керек болсо ошо ар кандай слойдогу адамдардын баарын тең алып алышып, анан кийин жердешчилик дагы бул жерде кетип атат. Ошол эле өзүнүн жанагы административдик ресурсун колдонуп, алдында жүргөн кишилерге тапшырма берип, ошолорго акча берип, то есть бунун баарын тең ачыкка чыгарса болот. Ачыкка чыгарса, бул эл үчүн дагы эме өкмөт үчүн дагы, коом үчүн да жакшы нерсе болуп эсептелет да. Бирок ушунун натыйжасы, жыйынтыгы болбой атат да, чынына келгенде. Ошон үчүн мен ойлойм, ушул жерден бир баягы элди кыйын баарын тең мобилизовать этип салып, ошого каршы чыгалы деген. Бирок жанагы эле ар ким өзүнүн милдетин таза аткарса, мен ойлойт элем буган баягы болтурбоого болот да. Болот, Рахмат. Мына уктуруубуз да соңуна чыгып калды. Бакыт мырза, сиз айтпадыңызбы, жана милиция тиешелүү органдарда аралашып кетип атабы деген дагы ой пайда болот экен деп. Коопсуздук кеңешинин соңку жыйынында президентти катуу айттырган маселе дагы ушундан улам болушу мүмкүнбү? Ооба да. Ал абдан катуу тапшырма берип, анан катуу дагы айтпадыбы аларга? Ооба да. Мисалы үчүн эл арасындагы маанайда мындай пикир бар да. Укук коргоо, тартип коргоо органдары менен жана криминалдык чөйрөлөр биргелешип, сен мага тийбе, мен сага тийбейин, ар ким өзүңөр жолубуз менен кете берели, каалаганыбызды жасай берели, көздү жумалы, башка кылалы, көрмөксөнгө салалы дегендей дагы маанай болуп атат да. Мисалы үчүн бирөөнүн кошунасын алып келип берип атканын көрүп атат, бирок жанагындай оперативдүү ыкчам аракеттер менен кармаса болот эле. Мисалы үчүн бир фактыны кармай албаса эмнегичечи? Демек бул биздин тартип коргоо органдарынын алсыздыгы. Бул жерде биздин Кыргызстандын мыйзамдары дагы мындай чийки экендигин да көрсөтүп атат да. Себептен де мына азыр баарыбызга белгилүү болуп калды. Айрым партияларда 2-ден 3-төн 4-төн криминалдык топто каймана аты бар адамдар бар экендиги белгилүү болуп атат да. Эмне себептен? Себеп дегенде жанагы балким да, мисалы үчүн бир нормалар киргиш керек да жаңы. Мисалы үчүн борбордук шайлоо комиссиясына баягы списка түскөндөн кийин тиги милиция эгерде ошол ОПГнын өкүлдөрү болсо,
айтып мына болчу мынанча тизмедеги номурдагылар официалдуу түрдө ОПГнын мүчөлөрү деп. Азыр мынакей баарыбыз коомчулук билет, бирок ким айта алат аны? Анткени мыйзамсыз болуп атпайбы? Официалдуу орган айта элек. Эгерде официалдуу орган айтчу болсо, анда элдин баары айтып чыкмакта, мына могулар акмактар буларды алыш керек деп. Рахмат. Убактыбыз да соңуна чыгып калды. Урматтуу радио угармандар, биз түз эфирде сөз кылдык. Шайлоо мындан ары дагы эч кандай бир кемчиликсиз, анан ушундай бир ар кандай окуяларсыз өтүш үчүн бардыгыбыздын аракетибиз зарыл экендигин дагы бир жолу уктук. Биздин студияда Ички иштер министринин мурдагы орун басары, коомдук ишмер Өмүрбек Эгембердиев, саясий илимдердин кандидаты политолог Бакыт Орунбеков, тарых илимдеринин кандидаты саясий серепчи Табылды Акеров болду. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиздер ийгиликтүү болсун. Урматтуу радио угармандар, шайлоо маселесине байланышкан олуттуу ойлор камтылган бул маекти сиздер Биринчи радионун Facebook'тагы баракчасынан дагы көрүп алсаңыздар болот. Биз сиздер менен коштошобуз. Уктурууну алып барган Талайгүл Чабдарова, режиссеру Максат Мамыралиев. Кайрадан эфирден жолугушканга чейин саламаттуу болуңуздар.